Отметкаларды кантип биз мындай тез эле өчүп калбай турган кылсак болот? Сапаттуусун кылышыбыз керек да аябай. Бир айга жетпей өчүп калат да көп жерлер. Бул жагынан жакшы, азыр бул эмеден, Латвиядан келди. Передать вам от администрации города Иркутска и от губернатора Очень приятно, Прибайкалья спасибо. поздравления и приглашение установить побратимские отношения. Добро пожаловать. Көрүнбөйсүз го сиз. Жеңиш эке, куттуктайм, Семеке, куттуктайм. Жунус акем каякта жүрөт? Иш жакшы, майрамыңыздар менен. Сукбат аке, кандай, жакшысызбы? Майрамыңыз менен, аке. Иш жакшыбы, кандайсыз? Азаке, кандайсыз? Медеке. Кандайсыз? Даамдуу күчтүүсүзбү? Мына Жунус аке. Жунус акемдикин анан кийин беребизби? Кандайсыздар, аке, жакшысыздарбы? Попробуйте. Рахмат. Келиңиз. Кандай, жакшысыздарбы? Жол кут болсун, акелер. Өзүңүзгө кылбасын. Кандайсыздар? Сапаттуу болуп турбу, качественный? А? Жакшы болуп турбу? Сапаттуу. Но кроссовкаңыз кир болбойт. Рахмат. Чаң болбойт. Бакырмеке, кандай, иштер жакшыбы? Аксакал, кандай, жакшысыздарбы? Жакшы болуп турбу жол? Кандайсыздар, эже? Жакшы жүрөсүңөрбү? Сапаты кандай болуп тур? Жакшы болуп турбу? Саламатсыздарбы? Жакшысыздарбы? Я. 52-көчөгө светофор коюш керек. Ушуну айтпасак болмойт, илажы жок. 52-көчөгө светофор дейт. Ошо окуучулар өтөт да мектепте. Биз мына көптөн күткөн Санкт Петербург көчөсүн бүгүн аяктап, мына пайдаланууга берип отурабыз. Көпүрөбүздү, жолубузду. Мындан ары май айы, июнь айы, июль, август, ушул айларда биз өзүбүз баштаган жолдорубузду четинен ачып баштайбыз. 50 чакырымдай жол куруп атабыз азыр. Азыркы күндө төрт биз эстакадалык мост баштайбыз. Ошол пробка маселесин, шаардагы жанагындай башаламан маселенин баардыгын, Кудай буюрса, чечебиз. Жолубуз дагы болот, тротуарыбыз дагы болот, билим берүүбүз дагы, шаардын инфраструктурасын жакшыртканга биз болгон күчүбүздү жумшайбыз. Жолуңар кут болсун, жакшылык болсун, шаарыбызда ушу жалаң жакшы жаңылыктар, ачылыштар боло берсин. Чоң рахмат сиздерге. Мына балдар кетти жана сонун. Ушу разметкаларды гана, Жеңиш эке. Жеңиш эке. Могу разметкаларды кантип биз мындай тез эле өчүп калбай турган кылсак болот? Сапаттуусун кылышыбыз керек да аябай. Бир айга жетпей өчүп калат да көп жерлер. Бул жагынан жакшы, азыр бул эмеден, Латвиядан келди. Латвиядан. Латвиядан келди краска. Ушу разметкаларды гана мына ушунун сапатына басым жасаш керек да. Бул термопласт муну. Мына депутаттардын көзүнчө айтып атасың. Анан бир айдан өчүп кетсе, жок. Медер досум сурай берет анан мага. Аны жууп керек да. Сен өтпөйт деп эдиң беле. Жана Могул жерлерди үйүңөрдүн алдыңарды эми сонун кылып гүл тигип булар да. Сугарып жакшы караңыздар эми. Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Майрамыңар менен. Рахмат. Рахмат. Жетейин деп калдым. Алейкум. Кандайсың? Атың ким? А? Мухаммед Умар? Молодец. Улак чыга турган бала экенсиң сен. Бокс менен машыгышың керек экен, сен чемпион болосуң. Спорттун эмне түрү менен машыгасың? Спортсмен болосуңбу? Молодец. Мухаммед Умар деп. А боевой экен бул. Uzun ömür şu eldim şimen çıkma. Yerine basın. Allahu Ekber. Менин фамилиям Акаев болгонго аксакалдар бата берип атканда Аскар деп коюшчу эле, сиз аташпай. Мына балам Аскар деп коюшат да кээде. Özünüz çok etmez. Жунус акени бир үй бүлөсү менен бир жума, бир жума эс алдыр эми сен эдей. Түнкү саат 11де келсең деле бери эле жүрөт. 2 күн эс алып, кайра ишке чыгып барам. Эс алсам. Сиздин шепиңиз бул киши. Özele geliyorlar desek.